Ооба, улантабыз, туугандар. Так, Эльф мына жерде серебристый, чыгарылган жылы 2017, эки объем газ, 11 500 доллар. Арзандатыптыр, 700 экен эле, 500гө коюптур. 0990 58 68 78. Серебристый экен. Наш крылосу жасалган окшойт, эшиктин зазорлору. Так, жакшы. Андан кийин мынау машиналар дагы бизге акырын акырындан таанымал болуп атат. Hyundai Stapia дейт, пробег 48 000, баасы договор деп коюптур. 0720 80 00 экен. Микроавтобус бул. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, байкеси? Жакшы, рахмат. Өзүңөр тынчсыңарбы? Шүгүр, жакшы. Так, бул уже микроавтобус деп койсок болот, туугандар. Тогуз орун. Ооба, тогуз орундуу. Тонировка чечиле элек экен. Алдыңкы айнек көтөргүч электрондук түрдө, блокировка, разблокировка, электрический көзгү. 23 жыл, а? 21 аягы. А, 21 аягы. Комплектация жакшы экен бул жерде. Подогрев руля, антизанос, круиз контроль, полоса кармайт экен, о, задний вид камера бул, э? Камера 360 да монуку. А, 360пу, э? Так, монитор дагы чоң экен. Ого. Алдыга карай. Жана өйдөнөн кайсысынысы эле? Мынакей, туугандар. Мына жерден тартып турат бизди. Өйдөнөн тартып турат. Алдыңкы орундукта жерге эки пассажир отурса болот. Бар. Мына, көрдүңүздөрбү? Колго тиери канча эми мунун? Сүйлөшөбүз да. 45 деп. 46 деп чыгардык. 46 коюлган, туугандар. Дагы сүйлөшсө болот. Электропривод менен, кожа, автомат коробка. Жакшы. Өтө кенен ичи. Электрический, э? Ну, окошко ачылат, жабылат, э? Ачылат, жабылат. Жанагы Мерс Витолор бар го, туугандар. Бою ошондон бийигирээк. Мунун өзү технический характеристикасында 2 метр 5 беле, ушундай болуш керек эле, мен бир окуганмын. 2 метр 5 сантиметр болуш керек эле. Так, жакшы, көрө бересиздер. Телефон номерге чаласыздар, кайрыла бересиздер. Мынакей арт жагынан дагы бир көрсөтүп коеюн. Так. Мына жакта да Соната Ньюрайстар турат. Ушуларды да бир катар көргөзүп коелу. 2018, эки объем газ, полный комплектация, 14 000 деп жазып коюптур. Так, жакшы. Мынау Мерсник. Чё, брат, продали? Состояниясы өтө дың экен. Өтө дың экен. Так, кийинки Ньюрайска кеттик. 2018, эки объем газ, 13 700 доллар. Бул да силердики. Так. Мындан кийинкиси Kia K5 дейт, пробег оригинал 2017, эки объем газ дейт, 13 400 доллар. 0700 555 306. Жакшы, ден соолук. Иштериңиз жакшы беке? Так, андан кийинки Эльф. Мынакей Эльфтердин баалары, туугандар. Точно? Мына кара. Кандайсың? Бесключевой доступ мына. Эмнеси бар, айтчы өзүң. Мына бесключевой доступ. Подогрев сиденья, подогрев руля, климат контроль, климат. Жок, бул неме? Машина жүргүзөт. Өчүрүп койдум дагы газды басып. Ана, көрдүңүздөрбү мына? Кандай болуп атат иштер? Иштер болуп атат. Сатылып атабы машиналар? Болуп атат, сатылып атат, алынып атат, кетип атат. Хорошо, молодец, молодец, ийгилик. Номерге байланыша бересиздер. Так, состояние сы жакшы экен. Полный ходовой ун жасаткан окшойсуң, а? Кече көрдүм эле, мындай көлдөлөңүнчө турду эле. Жакшы экен. Жакшы, ийгилик. Ийгилик. Так, андан кийин мынанда дагы бирөө турат. Spark. Chevrolet Spark. 2016 экен, бир объем. 7500 доллар коюптур. А, мынакей жанагы сатылган Kia Кардеш. Канчага алдыңыз эле, аке? 14-кө. Мына жерде видео башында көрсөттүм го, туугандар, сатылган Kia K5 ушул. Жакшы, жакшы. Көрө бересиздер. Мында дагы бир K5 турат. 2017 экен. Эки объем автомат коробка дейт, растаможен, оформление да болуп тур, туугандар. 13 900 доллар. Так. Ички абалы боюнча монитор бар экен. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Так, подогрев, обдув, водительский сиденье экен, а? Жакшы экен. Канча болот эми колго тиери? 500 түшүп берем. 500 түшүп берем дейт, туугандар. Өтө сонун баа. Өтө аккуратный айдалган. Половой эме экен, жанагы резинка экен. Арт жагы. Таксиде в основном ушул жагынан пассажир отуруп чыгат. Сиденья лар да жакшы экен. Анча анчаларды көрүп атасыздар, сиденья лар уже отуруп калган. Номерге чала бересиздер буга. Буга дагы. Так, улантабыз. Бул да сатылды беле жана? Сатып атпыз. А, бул сатылды элек пока? Жок. Так, мында дагы бирөө турат. 19 беле? 19. Канча деп атасыңар? 14, а? Жаңы кузовтун копейки, жаңы кузов. Акула мурда деп көп сурайсыздар, туугандар. Мына ушуну акула мурда дейт. Мына. Анан моно жерде 17 турат, ал мурдасы башкача. Телефон номерди айтып кой бир сыйра. 0500 Аха. 05 55 03. 5 55 03 500 менен чала бересиз. Корейский жакшы машиналар бар. Совпадание, Жакшы, бер. Байке, сатылдыбы? Качат го байкеңиз. Качат го. Качат го. Кече кетип калышты го, брат. А, кандайсың? Аллага шүгүр. Эс алып. Жердештер YouTube каналы, Кыялбек инибизди тааныйсыздар. Биз могу Москвада жүргөндө трактор, экскаватор жагынан өтө жакшы кызмат кылган. Ооба, буюрса азыр дагы болуп атат, пробалар. Ооба. Проба жасап Азыр атат. дагы улантат. Кече бир эки видеолорду чыгарды, баягы перегон боюнча Владивостоктон Кыргызстанга чейин, а? Ооба, азыр только ошо перегон. Перегон менен, э? Бала көтөрүлөт деген ушул да. Жакшы, жакшы. Ассаламу алейкум. Жакшы. Шүгүр. Сүйлөшөбүз. Мен бүтүрүп коеюн, а? Ооба. Болуптур. Мына карнивал, а, бул орус балдар, алар да алып келип сатат. Кана? Караныбы? Не караны? Караны тарттым аны. Сиздин Ооба, тарттым. Колго тиери канча? Жарайсың. Түшүрүп беребиз да. Канча? Келсин. Токот. Туугандар, 500 500 түшүрүп беребиз. 500 500. Мына жерде жана К7-ди көргөнсүздөр, 2018, а? Баягындай максималка эмес, жакшы экен комплектация. Люктан башкасы бар. Акебиздики экен. Канча? 18 миң канча коюлган? 22 миң коюлган. А, 22 миң коюлган. Значит, мен башканы тарттым. Жүрүң, сиздикини тартайын. Бензинби, газбы сизге? Бензин. Бензин, а? Бензин. Азыр тартабыз, аке. А, мен, значит, газды тартыпмын. И, буну тартып элек экенбиз сизгине. Ой. Таптаза экен. Таксиде жүргөнбү, жүргөн эмеспи? Жүргөн эмес, бул баягы. Краска болгон деталдар барбы? Престиж. Жок, таза, баары. Таза, а? Родной. Ого, ана К7, туугандар. Анассага. Так, мынакей, арт жагы боюнча. Таза. Таза экен бирок, өтө таза экен, өтө таза экен. Мына, полу дагы ковролин экен. Баягы эме пластмасс эмес, резинка эмес. Мотор жакты көрсөтүп коеюн. Ооба, мотор жагыңызды дагы ачың. 3 объем, бензиновый вариант. Аке, 3пү же 2.4пү? А, 2.4, а? Бул жагы дагы. Ого, GDI мотор. Крылолор чечилген эмес, капоттун крышкасы да чечилген эмес. Мына, сол жак крылосу да таза экен. Көрүңүздөр. Только айдаш керек. Только айдаш керек. Так, 22 000 доллар сурап атат. 21,5га берет экенсиз да? Беребиз, кудай кааласа. Өздөрү оформить этип алат, а? Ошондой. Жакшы. Ийгилик. Сага чоң рахмат, давай. Так, телефон номер боюнча 0501 12 19 67 экен. Жакшы, аке. Ийгилик. Брат, сатылдыбы? Канчага? Эй, шеф. Эй. Так, жакшы. Мында DN8 турат, туугандар. DN8-ди да көп сурайсыздар. DN8 да негизи таксиге жакшы машина. Мынакей, 24 600 доллар, 2022 литр бензинде. Көрдүңүздөр. Баарын салыштыра бересиздер. Так, улантабыз. Андан кийин мында дагы бирөө турат. Сонатта New Rise 2018, 2 объем газ, 13 300 доллар. 13 300 доллар. Сатылдыбы? Так, андан кийинки New Rise. Бул дагы ак цвет экен. Бул да 13 200, 2017, 2 объем газ экен. 13 миңден бересиз экен. Экөөнү тең. Экөөнү тең 13 болобу? Анан да сүйлөшөбүз. 12 болбойбу? Кел. 13. Базар канча кылып атат? Базар 12,5. Мен оны көргөн жокмун бирок. Базар кылган 12 400. Жок, 12 800. 12 400. Же болбой калат экен. Көрүүчүлөр келет, акчаны эсептейт, айдап кетет. 12 4. 12 8. 12 800. Мынау берим 2018, 17 дагы, 16 дагы эмес. Полный. 12 4кө. Монитор. Тартып бер. Монитор болбой калат. 12 4кө. Кайсы? 12 4. Болбой калабы, аке? Болдурайлы эми. Болбой калат. 12 4кө. 12 8. Мына шеф менен чечесиң. Мынау сүйлөшүп кичине арзан берет мүмкүн. Бир 2018, бир 2017. Жок, мага мына 18 керек да. Аке, болбойбу? Кичине кошуп. Ойлонуп туруңуз, чалсын, а? Болдубу? Болду, туугандар. Карап көрөсүздөр. Так, мында К7 турат. Бул жаңы кузовтан, бул дагы. 2019, 3 объем газ дейт. 24 500 доллар. Телефон номер Так, эми наркы катарга өтүп алайлы. Мына жерде Авалон турат. Эми бизге не вариант деп койсок болот. Мында дагы бир Соната турат, мокрый асфальт экен цвети. Вообще жылт экен. 2019, 2 объем газ дейт, туугандар. Все опции дейт. Телефон номерин көрдүңүздөр. Жакшы экен состояниясы. Өтө жакшы экен. Көрө бересиздер. Эми мында бир катар сиздерге көрсөтөйүн. Мында дагы бир Kia K7 турат. 2018, 3 объем бензин дейт. Полный комплектация, свежий пригнан дейт, жирный комплектация, 21 500 доллар, 0755 402 502 экен. Так, состояниясы өтө жакшы экен. Пол сиздики? Канча болот эми колго тиеди? 20 800. 20 800, 700 доллар түшүп атат, туугандар. Калай келди эле азыр? Талай келип, талай айтып калды. 20га болобу, аке? 20 туура келбей калат го. 20 500 болот. Бере турган тоготор жер. Тоголок эле. Тоголокко болбойт, 500, 20 500гө алып алам десем берейин. Бирок полный комплект. 25ке оформление кылып бериң. Полный кылып берем. Полный, э? Полный. Туугандар, Көрдүңүздөр, 2018, 3 объем бензин, 20 500гө полный оформление кылып берет. Оформлениега дагы 500 доллар кетет, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Цвети дагы өтө сонун экен. Бул мокрый асфальтпы, документти? Мокрый асфальт. Мокрый асфальт цветинде. Полный комплектация, люк панорамный, поворот повторитель. Басып коеюн, көргөзөлү. Неме, проекция бар экен. Жана эмне деп коет, ушуну комментарийге жазып коюңуздарчы. Ушу комплектация. Я мына комплектациясы кандай айтылат эле? Ал неме, проектор дейт аны. Проекция дагы эмне бир нерсе деп коет эле. Проекция дейт. Бесключевой доступ бар экен. Мынакей, комплектация боюнча. Вообще жирный экен. Ох, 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 ох. Мына панорамный крышасы. Вообще жылт кылып коюптур. Багаж полный, кнопка эмес. Болду. Мыналар да сиздики, э? Меники, мында меники, мында меники. Так, мында дагы New Rise турат. Соната газ. Соната New Rise 2018, 2 объем газ дейт. Свежий пригнан дейт. 0778 99 66 22. Муну 16 миң деп атасызбы? Муну 15ке берем дейт. Кап-кара экен. Бул таксиде жүрбөгөн, а? Ох, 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 ох. Машина от алып турабы? Вообще үнү угулбайт ба? Же ключтү эле ачып койгонсуздарбы? Жанып турабы, өчүп турабы? Ключ ачык экен да? Башта неме өчүп. Жок, ключ ачык экен да, кондиционер дует этип атат. Мен баягы эч бир үн чыкпайт да, ошонго сурап атам. Үн чыкпай жүрөт да. Так. А? Үн чыкпай жүрөт. 15 миң долларга берет экен, туугандар. Бирок состояниясы өтө сонун экен. Не такси? Жеринде красный жери жок. Заводской окрасы. Мындай эле көрүнүп турат, туугандар. Же мындай билинип турабы? Кара свет менен ак свет краскада сразу эле билинет. Мында карасаңыздар, күнгө раса сонун ойнойт да. Так, жакшы, бул 15 болот экен. Андан кийинки дагы бирөө турат. Бул бензин. Так, 2019 экен, 2 объем бензин. 18 500 коюлуптур. Эми буну канча түшөйүн деп атасыз? 18 болуш, 18. Бул бүт Кореядан келген да. Бүт корейский машиналар, туугандар. Бирок таза машиналарды алдырат экенсиң. Жакшы. Мына момундай машиналарды алып айдаңыздар, туугандар. Так, будан кийин Honda эмне? Аккордпу? Honda Accord дейт, гибрид экен бул. 2018, 2 объем экен. Ценасы 25 500. 0706 00 12 21 экен. Кооперативде да. Так. Мындан кийин мында дагы бир Kia K5 турат. 2020 экен, 2 объем, автомат коробка, бензин, 26 миң доллар, 0705 522 224 экен телефон номери. Kia K5. Я мынанын цвети кандай эле, брат? Белый жемчуг. Жан турсаңыз. Пожалуйста, К5 таксиге сурап аттыңыздар, туугандар. Бензиновый варианты. Так, мында дагы бир Kia K7 турат. Бул арзаныраак экен, 2017, 3 объем газ, 15 800 доллар, 0779 79 79 52. Бул газ вариант экен. Мындан кийин 2019 Kia K5, бул бензиновый варианты, туугандар. Көрүңүздөр. Абалы жакшы дейт, 18 500 доллар. Так, 0778 99 66 22 экен. Так, мында дагы бир К5 турат. 2017 дейт, 2 объем бензин, Корея дейт, 17 миң доллар экен. 0555 588 000 0 экен. Состояниясы өтө идеальный экен, туугандар. Так. Мында К7 турат, 20 500гө түшүрүптүр. А, жок, 28 500 экен. 2019, 2.5, Noblesse комплектация, 0508 44 92 74. Так, андан кийин Соната DN8. Ох, атаң, номерди караңыздар. Номери сонун экен. Соната оригинал дейт, пробеги, бензин экен, полный комплектация дейт, 24 500 доллар. 24 500 доллар. Так, эми наркы рядка өтөбүз, туугандар. Нары рядда дагы что-то кызыктуу нерселер көптөй да. Так, дагы бир катар өтүп алайлы. Так, Kia K5 акула морда, туугандар. 2018 дейт, эки объем газ, 15 миң доллар, 0704 менен 38 87 77 экен. Онда состояниясы жакшы экен. Комплектациясы өтө жакшы экен. Мына жерде дагы бир Kia K5 турат. Комментарий дать? Ооба, азыр. Так, Kia K5 2020, автомат коробка, эки объем дейт. Бензинби же газбы? Бензин. Бензин, а? Да, 34 миң доллар экен. Не битый, не крашен, полная комплектация, дистроник, проекция, беспроводная зарядка, панорамная крыша, задние шторки, подогрев обдув передних сидений, пробег в районе 34-33 тысяч километров. Да, бампера не снимались, гарантирую, то, что даже бампера не снимались. Так, монитор, чоң монитор, мультируль, круиз-контроль, подрулевой лепесток, дистанция кармайт, полоса кармайт, антизанос, корректировка фара, двухзонный климат-контроль, кондиционер, подогрев обдув передних сидений, в общем, беспроводная зарядка, автохолд, ручник, панорамная крыша, в общем, память сиденья, полный электропакет. Полный пакет. В общем, таких на базаре я не видел, что проекция, все это вместе было. Задние шторки, все это, подогрев задних сидений. Полный фарш, да? Жакшы, жакшы. Эми канча болот баасы? Окончательно 33 500 окончательно. 33 500 болот дейт, туугандар. 2000 канча эле? 2020. 20. Какой пробег? 2020. Эки объем бензин. Максимальный комплектация, туугандар. Я сейчас выезжаю. Так, жакшы. Бишкекте болот, байке? Ооба. Телефон номерге чала бересиздер, эгер кызыктар болсоңуздар. Объем вариант? Же С доплатой мне интересует. Ну, жер, участок, недвижимость, үй, пүй. Обговорим по телефону, да, уже. Все, туугандар, варианттар бар. Любой вариант чалып көрө бересиздер. Ооба. Жакшы, ийгилик, тууган. Базарыңыз берсин. Так. Chevrolet Spark. Мына жерде Spark'тар бар экен, туугандар. Ушуларды бир сыйра көрсөтүп коеюн. Чыгарылган жылы 2019, свежий из Кореи дейт. 9800 доллар, 0559 14 12 92. Комплектациясы жакшы экен. Бесключевой доступ бар, поворот повторитель бар. Андан кийин дагы бирөө турат. Бул базовый эле комплектация, 7500 доллар деп турат. 2017 экен. Так. Мында дагы бирөө турат. 2016, бир объем, 7900 доллар экен. Канча болот экен, байке? Канча эми? Так эте. Мондай цветти, туугандар, издегендер көп. Кандай айтылат цвет? Серый деп турабы же? Родной серый, да. Серый металлик, э? Ну, вообще сонун цвет, туугандар. Так, жакшы. Жакшы. Көрдүңүздөр, туугандар, негизинен корейский автоунаалардын баалары ушундай. Эгерде базардан алабыз десеңиздер, по факту көрдүңүздөр. Анан эгерде Кореядан заказ кыла турган болсоңуздар, биз кызматтабыз буюрса. Буга чейин алдырып атабыз. Эми заказдар түшкөн, буюрса убакыттын өтүшү менен сиздерге видеону көргөзгөнгө аракет кылабыз. По факту аукциондон канчага алынды, Өздөрүнө бар жогун көрсөтүп, буюрса, сиздерге сөзсүз түрдө видеону көрсөтөбүз. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Эгерде каналга каттала элек болсоңуз, подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басканды унутпаңыз. Ошондо биздин чыгарган видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр, туугандар. Көрүшкөнчө анда, баарыңыздарга ийгилик. Новый дом в жилмассиве Кок-Жар, двухэтажный, все коммуникации.